Ассалам алейкум, саламатсыздарбы, Москвадагы мекендештер! Мындайча айтканда, базар, рынок. Ошто жапалакта келип туруп соода кылгандай, каалаган машинеңизди мына как мындай көрсөтүп коеюн. Ушул жерден баштап те алыска чейин каалаган машинеңди, кааласаң Оптима аласың, кааласаң Kia Rio, Solaris, бардыгы бар да. Мындан келдичи, базар. Келесиң дагы, өзүңө жаккан машинени тандап ала бересиң. Мисалы, мына Соната 2019 жылкы, эки объемдо, газ, бензин. Булар, өзүңөр билесиңер, өтө экономичный болуп калат. Азыр ички абалы боюнча бир көрсөтүп кетейин силерге, бир үчөө төртөөнү көрсөтүп коеюн. Но базарда билесиңер, келесиңер дагы, өзүңөр тандап, өзүңөргө жаккан машинени ала бересиңер. Адрес менен телефон номерди жазып коем базардын. Келип өзүңүздөргө жаккан машинени ала бересиздер. Мисалы, мына Оптима 1 120 000, Соната 1 120 000. Конечно, бул базар, келип соода кылып, өзүңүздөргө жакса, туура келсе, ала бересиздер, туугандар. Мына төрт стеклоподъемниктер электрический, центр замок, пробеги 280 000, круиз контроль бар, драйв мод, подогрев руль, подогрев сиденья, эки объемдо, климат контроль бар, кондиционер бар, штатный магнитофону бар, бар жогу бар, туугандар. Мына ушундай бүт баарын көрсөтүп коелу. Бул машинелер бүт бардыгы переоформление менен, туугандар. Бүт бардыгын переоформление кылыш керек. Өзүңөргө жаккан машинени келесиңер дагы, тандап, переоформление кылып алып кете бересиңер, туугандар. Мына могул это как Сонатанын ичини көрсөтүп коеюн, туугандар. Мына Соната. Ички абалдары дагы өтө сонун, жакшы. Мындай кырылып пырылып, чийилип пийилип, жыртылып пыртылып кеткен жерлери жок, туугандар. Бардыгынын пробегтери 300 миңдин тегерегинде, 300 миңге жете элек пробегтер бар. Мисалы, мына это как Оптима жүрүп турат машина. Азыр келип карап ала бересиздер, туугандар. Мына бүт бардыгы климат контролдор менен, комплектация өтө жакшы, туугандар. Мына ички абалдары, подогрев руль, подогрев сиденья, баардыгы бар, туугандар. Мына 300 000 пробег. Баардыгы газ менен, туугандар. Газ экономичный, туугандар. Мына ушул машинелердин баардыгы сатылат, келип тандап ала бересиздер. 2019, эки объемдо, газ, бензин, 1 120 000. Мына, туугандар, 2019, 1.4, 790 000 бул. 2020, 1.6, 980 000, туугандар. Мына Kia Rio, ички абалдарын көрсөтүп коеюн. Мына, туугандар, 1.6, штатный магнитофон бар, кондиционер бар, подогревтер баардыгы бар, подогрев рулдан бери бар, пробеги 260 000, төрт стеклоподъемниктер электрический. Мына ички абалдары дагы өтө жакшы, туугандар. Ушундай эми бул базарга келип каалаган машинеңиздерди тандап ала бересиздер. Адресини жазып коебуз, телефон номерин жазып коебуз. Наличкага, шытырга сөзсүз алып атканда текшериңиздер. Платный сайттардан текшерип, өзүңүздөргө жакса, туура келсе, хозяин менен сүйлөшүп, переоформление кылып алыңыздар. Ассаламу алейкум.